Кыргызстан мамлекетибиз азыр оңолуу жолуна түштүк, кудай кааласа. Президентибиздин койгон тапшырмаларын убагында сапаттуу аткаруунун негизинде оңолууга түштүк. Бирок ушул оңолууну көрө албагандар дагы бар. Муну деле айтып коеюн эми, мына эл болгондон кийин эл арасынан чыгат экен эми. Ушуну көрө албагандар бар. Мына кечээ эле бирөөсү, мына биз аны сагызган деп коебуз, «Сен кимсиң?» деп чыгыптыр президентти. «Сен кимсиң, сен кимсиң?» деп президентке ушундай сөз айтып чыгыптыр. Ай, туугандар, өзүбүздүн президентибизди, мамлекеттин башчысын сыйлай албасак, биз кандай эл болдук? Өзүбүздүн мамлекетибиздин башчысы ушинтип күнү түнү элим, жерим деп иштеп аткан болсо, анан биз аны «Сен кимсиң, сен кимсиң?» деп тоготпой бетине ушинтип сүйлөп аткан болсок, биз кандай эл болдук? Ошондой тартипсиздердин баардыгын жоопко тартышыбыз керек. Президенттин ким экенин, президенттин элге кантип кызмат кылып атканын, президенттин эл үчүн жанын үрөп, чуркап иштеп атканын көрсөтүп коюшубуз керек аларга. Тилинин азабын тартат ошол киши дагы. Мен мына эл алдында мен ачык айтам, эч качан бирөөнүн артынан бир жерге бекинип алып айткан адам эмесмин. Ачык айтып коеюн, ошо Мадумаров тилинин азабын тартат дагычы. Мына тилинин азабын тартып жүрүп депутаттыктан да кетти, тилинин азабын тартып жүрүп мына элден дагы чыкты, эми дагы ушундай асылып атат. Ошондуктан мен айтар элем, ар бирибиз өзүбүздүн тилибизге ээ болушубуз керек. Айткан сөзүңө ээ болушуң керек, айткан сөзүңө жооп беришиң керек. Мына ошондо гана биз өсүп өнүгөбүз. Мамлекетибиз, кудай кааласа, мындан ары тартип менен, ыйман менен, Алла Тааланын, кудай кааласа, бизге берген нуру менен биз өнүгүп өсөбүз, баардыгыбыз өсөбүз, кудай кааласа. Эң башкысы, биз ынтымак болойлу, туугандар. Мамлекеттеги 7,5 калктын баары ынтымак болуш керек. Улут улутка бөлүнбөстөн, жер жерлерге бөлүнбөстөн, клан кланга бөлүнбөстөн, партия партияга бөлүнбөстөн биз ынтымак болушубуз керек. Мамлекеттүүлүк дегенде, мамлекетчилдик дегенде, мамлекеттин кызыкчылыгы дегенде баарын артка таштап коюп, ушу мамлекет үчүн деп туруп аракет кыла беришибиз керек. Ошондо өнүгүп өсөбүз, туугандар.